Дагы бир жолу ассаламу алейкум, жалпы биздин «Аалам кабар» Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, жалпы эле кадырман кыргызстандыктар, дүйнөнүн булуң бурчунан көрүп жаткан биздин мекендештер, амансыздарбы, туугандар, кандайсыздар? Бүгүн 7-октябрь 2022-жыл. Мен сиздерге Ноокат шаарындагы ушул түшкү валюта курстарды тааныштырайын. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Каналга колдоо иретинде катталып, ушул видеобузга баарыңыздар бир бир лайк менен басып койсоңуздар, бизге аябай чоң колдоо болот. Анда эмесе кеттик, түшкү курстар кандай болду, сиздер менен биргеликте чогуу көрүп чыгайлы. Бул чыгарылышты биз Компаньон банктан баштайбыз. Сатып алуу боюнча айтабыз: доллар 80 сом 80 тыйын, евро 79,50, рубль болсо 1,32. 1000 рублиңиздер 1320 сом болуп турган кези, туугандар. Финка банк: доллар 82, евро 80 сом 70 тыйын, рубль болсо 1,315. Эко Исламик банк: доллар 80 сом 80 тыйын, евро 78,50, рубль болсо 1,30. Бакай банк: доллар 83, евро 81, рубль болсо 1,32. Азия банк боюнча айтсак, туугандар, бул жерде доллар 82,60, евро 80 сом 30 тыйын, рубль болсо 1,32. Доскредо банк: доллар 81,50, евро 80 сом 80 тыйын, рубль болсо 1,32. Коммерциялык Кыргызстан банк: доллар 81,20, евро 79,50, рубль болсо 1,32. Эми болсо акча алмаштыруучу жерден маалымат беребиз. Доллар 83, рубль болсо 1 сом 30 тыйын экен. Обменкада ушундай. Байтушун банк: доллар 82,50, евро 80 сом 30 тыйын, рубль болсо 1,315. Капитал банк: доллар 81,20, евро 80, рубль болсо 1,32. Мына ушундай, туугандар, бүгүнкү 7-октябрдын Ноокат шаарындагы түшкү валюта курстары ушундай болду. Анан дагы, туугандар, бүгүнкү ыйык жума баарыңыздарга маарек болсун. Буюрса, сиздерге ар дайым колубуздан келишинче кызмат кыла беребиз. Кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин аманчылыкта болуңуздар. Дагы бир жолу ыйык жума баарыңыздарга маарек болсун.